Биз саякатчылардын пикир алмашуу үчүн эң популярдуу платформасы TripAdvisor менен иштөөнү улантабыз. Баракты башкаруу үчүн сайтка кирүү керек. Горизонталдык панелдеги жеке кабинетте башкаруу үчүн бир нече өтмөктөр бар. Бул баракта сол тилкеде объектинин идентификаторун көрө аласыз. Объектинин атын киргизип, өзгөртө аласыз. Объектидеги бөлмөлөрдүн жалпы санын кошуңуз. Объектинин кыскача сүрөттөмөсүн кошуу максатка ылайыктуу. Байланыш маалыматтарын кошуу же өзгөртүү: телефон номери, веб сайттын дареги жана электрондук почта. Жайгашкан жер өтмөгүндө сиз дарек маалыматтарын жана картадагы чекитти өзгөртө аласыз. Кызматтар өтмөгү. Бул баракта унаа токтотуучу жай, интернет, бассейн, фитнес, тамак аш жана суусундук, оюн зоок, үй бүлөлүк кызматтар, үй кызматтары, транспорт, бизнес борбор, сулуулук жана ден соолук тазалоо сыяктуу объектиде бар нерселерди белгилеш керек. Мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар үчүн кызматтар. Бул бөлмөлөрдүн жабдууларын белгилей кетүү зарыл. Бөлмөнүн түрлөрүн тандаңыз. Сүрөттөр өтмөгүндө объектинин сүрөттөрүн кошуп, негизги сүрөттү тандоо керек. Сын пикирлер өтмөгүндө коноктор баракчада калтырган бардык сын пикирлерге жооп берүү сунушталат. Бардык жооптор TripAdvisor.com сайтындагы мүлктүн башкы бетинде көрүнөт.